Урматтуу достор, шашылыш кабар. Мына ушундай, бул жака мен калтырып койдум. Ошого окшогон аккаунттар менин ушундай видеолорумду, лицомду коюп, ар кандай жарыяларды чыгарып атыптыр. Эч кандай ишенбеңиздер, мен өзүмдүн гана баракчамдан чыккан маалыматтарга ишениңиздер. Бул жакта мен окуп деле ишенген жокмун. Булар, менимче, баягындай шылуундар окшойт, алдап акча ала тургандар окшойт. Мен өзүмдүн гана аккаунтуман чыккан маалыматтар официалдуу, расмий түрдө жана текшерилген болот. Мына жакта акча салсаңыз, акчаңызды көбөйтүп берем дегенге мен деле ишенген жокмун. Андыктан менин бетим коюлган ушундай рекламалар чыкса, такыр ишенбеңиздер. Мен сиздерге сунуш кылгандар только менин өзүмдүн сторисимен жана өзүмдүн рилстеримен чыгат. Ушуну шашылыш кабар кылып айтып коеюн дедим. Бар экен го, иә? Бар экен, материал берейинби? Сонда буйруп турсаңыз, алып турсак болобу? Мимозочка туруп эле, мимозочканы. Эки кол эле көрүнсө болду да, баланын тамалаңдаган эки кол. Мына могуга ороп коюңуз, могуга. Простойбу? Ушундай, достор, сиздер үчүн жакшы, маанилүү, маңыздуу клиптер жаралыш үчүн ушундай чоң команда, чоң Кыргыз Республикасынын эмгегин кылган эл артисттери жакшы ролдорду жаратып атышат. Буюрса, көңүлдөн чыккан жакшы эмгектердин бири болуп калат деген ишеничтебиз. Өзүм дагы башкача. Алайынбы, эме жалаяк? Эки колун көтөрүбүрөөк.